Урматтуу туугандар, көптөн күткөн оюн. Жерден көтөрүлдү, 91, сегизинчи Самбек уулу Кошой Улахмет, 93. Ал музыка азайтып коелу, музыканы өчүрүп коелу. Кошой чабуулда, 91лер алда. Түгөн ай, кайран гана Кошой, кайран гана Кошой. 91лер, 87лер, чамдагыла. Так эмесе, уруксат болсо, урматтуу күйөрмандар, байкадыңар да, оюн кандай башталды, оюндун темпин байкадыңарбы, динамиканы? Ушундай болот, туугандар. Жогорку лиганын эле оюнундай оюн көрөбүз деп көптүн баары прогноз кылган буга чейин эле. Так, Улуу Ата 87нин курамы менен тааныштыра кетели. Биринчи катар санындагы Бообеков Нурсумат, чап канаты Береке, экинчи Өмүралиев Эрзан Элзар дейт, чап канаты Туман, үчүнчү Тургунбаев Эржан, Эржан байкени баарыңар билесиңер, чап канаты Бамбук, төртүнчү Жумабаев Азамат, чап канаты Турумтай, бешинчи Абдраимов Мирбек, чап канаты Снегал, алтынчы Орозалиев Акылбек, чап канаты, сегизинчи Абдрахманов Мирлан, чап канаты Телтору, тогузунчу Бекдөөлөтов Эрлан, чап канаты Байтору, чап канаты Байгашка. Команда жетекчиси Шакиров Чыңгыз, команда тренери.